Туугандар, эми мына бир сөзгө бир убадалашып коелу, ушу ыйык жерде отурабыз. Аялдарды урмай жок, кордомой жок. Жашасаң, чырайлуу жаша, жашабасаң, кооз бошотуп кой. Бул Алланын өкүмү. Душмандашып ажырашпа. Жашасаң, жакшынакай жаша. Ушунча таптакыр болбой атабы? Душмандашып ажырашпа, достошуп ажырашкын. Бирок билип коюңуз, пайгамбарыбыз айткан: абгадул мубахат индалла ат-талак. Адал нерселерден Алланын эң ачуусу келген нерсе — талак. Ачуусу келген нерсе — мабгуз. Кайсы нерсеге ачуусу келет, ал жерде тыйылат. Ошон үчүн талак берүү тыйылган, бирок ошол эле кезде адал деп уруксат берген. Бирок адалдардын эң ачууланганы, эң жаманы. Ар бирибизде, алхамдулилля, үй бүлө бар. Аял затка зулумдук кылбайлы, аял затка зулумдук кылбайлы. Бирөөнүн аялына, бирөөнүн кызына көз салбаңыз.